Бул Бакайыр айыл аймагына караштуу Майбел жайлоосу. Аталган аймак Карабура мамлекеттик жаратылыш паркына дагы карайт. Анткени мында коргоого алынган жапайы жаныбарлар байырлайт. Мындан тышкары бул аймакка малчылар чыгып жайыттарды пайдаланышат. Бирок жолду кесип өткөн суулардан өтүү кыйынчылык жаратып келген. Андыктан быйыл жайыт комитеттери менен Карабура мамлекеттик жаратылыш паркы чогуу иш жасап, орчундуу жерлерге көпүрөлөрдү салышкан. Мындай аракеттин аркасында малчылардын көйгөйү чечилди. Быйыл бул салган көпүрөбүз 3-чү көпүрө. 3 кечит бар, 3 көпүрө салдык быйыл. 95 000 сом тегерегинде салынды бул көпүрө. Төрт тарапка бир 6-7 чабан өтөт. Суу кирген убакта тоскоолуктар абай көп болот берден. Машинелер берге токтоп, сүйрөп өтө албай. Бул аймактагы өрт коопсуздугун камсыздоо дагы жаратылыш парктын милдетине кирет. Жыл сайын жайында корукчулар малчыларды чогултуп, өрткө каршы аракеттенүү боюнча түшүндүрүү иштерин жана машыгууларды өткөрүп турушат. İşçaranın alkağında atayın ört koyulup anı tuğra öçürü boyunca praktikalık maşığı ötkörüldü. Malçılar jana korukçular bilgelikte örtü öçürüştü. Karabuğum Jarış Park'tın teritoriyası olgondan giyen oşol yerleri biz köstün karayginde saktap durup ört bol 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 durup oğu hareket kılavuz da kolustan gelişince şul özüp durgan tokoylarız, ki meme arçalarız şu köstün karayginde saktap giyin ki jaştarga şu ötüs bergenge hareket kılavuzdak da üçünçalık. Белгилей кетсек, Карабура жаратылыш паркы эми жаңы түзүлгөн экология жана климат боюнча мамлекеттик комитетке карап калды. Мындай жаңы аракеттердин аркасында корукчуларга эми жакшы шарттар түзүлөрү күтүлүүдө. Экология жана климат боюнча комитет болуп түзүлдүк. Эми Бурсадагы алдыда чоң иштер күтүп жатат. Ойлойм, ушу комитеттин аркасы менен дагы биздин кызматкерлердин бир заолосу көтөрүлүп, эмгек акысы дагы жакшы жактан каралып, ушу материалдык техникалык базабызды оңдогон ушу комитеттин түзүлүшү өлгө болот деп ойлойм. Бул күнү малчылардын жана жайыт комитеттердин дагы эмгеги эске алынды. Жайыттарды максаттуу пайдаланып, төлөмдүү убагында жүргүзүп жаткандыгы үчүн Майбел жайлоосун жердеген малчыларга райондук акимчиликтин жана мамлекеттик парктын ардак грамоталары тапшырылды. Кайнар Ормонов, Асхат Бейшембиев, Инаят Эргешева, ЛТР, Талас облусу.